Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Баткен телеканалын түз эфирде көрүп жатасыздар. Бул чыгарылышта Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Надырбеков Сөзбек Надырбекович менен болгон маекти көрөсүздөр. Сөзбек Надырбекович, саламатсызбы, кош келипсиз биздин студиябызга. Алдын ала ыраазычылык билдирели убакыт бөлгөнүңүзгө. Мына анда маекти баштасак, иш сапарыңызда алкагында мына Талас, Жалал Абад, Ош облустарын кыдыруу менен баштадыңыз. Мына азыркы учурда Баткен облусунда иш сапарында жүрөсүз. Бул иш аракеттин максаты, иш сапардын негизги багыты эмне болду? Динто тоже. Так и было. Өзүңүз айткандай, өлкө борборунан алыскы аймактардагы жаштар менен жолугушуп, алар менен баарлашып, жакындан көрүшүп дегендей. Негизи эле биздин ошол жаштарда эмне демилгелер болуп жатат, эмне сунуштар болуп жатат, кандай көйгөйлөрүн айтып жатат? Thank
болсун. Ошол жанагы азыр өзүңүз айткандай жанагы координациялык кеңештерди ошол жаштар боюнча кеңештердин ошол башын бириктирүү боюнча бир жогорку окуу жайларынын арасында деги эле ошол мамлекет кызматта иштеген жаштардын арасында башын бириктирүү боюнча бир жакшы бир демилге көтөрүп жакшы бир план коюңуздар эле да. Ушул боюнча дагы бир кененирээк айтып кетсеңиз, себеби биздин жаш теле көрүүчүлөрүбүзгө чындап эле кызык да.
важно. Дагы бир мынау сиздер тараптан жаштарды китеп окууга кызыктыруу боюнча ошондой эле мектеп китепканаларды кыргыз тилдүү керектүү пайдалуу китептер менен камсыз кылуу боюнча дагы бир иш аракеттер болуп атабы? Жакында эле өлкө башчыбыз өзү баш болуп жаштарга үлгү болуу үчүн жаштарды мындай дени сак спорт менен жашоого үлгү көрсөтүү үчүн өзү баш болуп футбол ойноп өзү спорт менен алек менен көрсөткүл эле ушул жаштарды спортко тартуу боюнча дагы мындай бир иш аракеттер иш пландар болуп атабы сиздер тараптан? Thank you.
Рахмат, эми өзүңүз айткандай, сиздин иштериңиз боюнча ошо жаштар багытында экен. Мына бүгүнкү күндө өзү мына жаштардын диний экстремизм, радикализмге да азыгы болуш үчүн дагы бир иш-аракеттер болуп атат. Рахмат, эми азыр сиздин келгениңизден пайдаланып дагы бир көбүрөөк маалымат алып калууга аракет кылып атабыз. Жалпы эле ушул министрликтин жаштар саясаты багытындагы пландар боюнча дагы кеңейтип дагы токтолуп өтсөңүз. Thank you.
Рахмат сиз мына алдыдагы иш пландар боюнча абдан бизге ойлорду бөлүштүңүз. Эми мына жакын эле 2021 жылдын жыйынтыгын чыгарып алдыңыздар окшойт февралдын башында. Негизи эле 2021 жыл кандай бир жакшы эсте каларлык иш аракеттер менен жыйынтыкталды. Сөйлөп Назарбекович, убакыт деген убакыт экен, соңуна чыгып баратат. Эми сиз дагы бир жаштарга кайрыла турган айта турган ой пикирлериңиз бардыр, болсо ошону айтсаңыз, андан кийин биз көрсөтүп жылдык кылсак.
Сізге дам, чоң рахмат айтабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүмүн уақыты соңуна чыгып баратат. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Надырбеков Сөзбек Надырбекович болду. Кийинки көрсөтүүдө көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.